Мени суракка чакырды Сокенин убагында. Анан мен тергөөчүгө айттым: «Мени кайра кайра чакыра бербе. Менин мындай настроением бузулуп, духум бузулса, элде кырсык, оорчулук болуп кетет. Мени мазактаганда элге, бийликке сот жүрүп кетет», — десем, «Ой, Атамбаевди камагаарда деле анан астын үстүн кылып салат деди эле, анын алдында сен ким болупсуң?» — дейт. «Ал кара, — дедим, — мен зеленый акмын». Мына, Соке иш козгоду, Кыргызстанда оору пайда болуп, элге, бийликке сот жүрүп кетти, пневмониядан көп адам өлүп кетти. Ошондуктан ааламга мен сүйлөп аткан, мен ааламдын гана өкүл кызматын айтып атам. Каршы чыкпагыла, жаман сөз айтпагыла. Сен ушуну түшүнүп, мага мээрим төгүп көрчү, ошол замат духуң көтөрүлүп, ишиң оңолот. Муну байкап да көр. Сен тетири ойлоп көр, ошол замат өйдө ылдый болосуң, кимиң болбосун.